Урматтуу кыргыз элим, калайык калкым, кадырлуу журтум, баарыңарга тынчтык, амандык болсун. Ар бир областка мына кайрылуу жасап жатам. Бүгүн Нарын элине кайрылуу жасап жатырмын. Кагылайын, Нарын элим, суунун башында отурган таза булак, тунук булакты ичип, таза абада кымызды ичип, чучукту кертип жеген кадырлуу улуу элим, бүгүн саясий жолдо адашпа. Бүгүн адашсаң дагы 10 жыл, 20 жылдап адашабыз саясий жолдо. Ошон үчүн мына Алмамбет Шыкмаматов тилинен чаңы чыгып, мынакей азыр Нарын элин дагы башын айлантып, эптеп мансапка жетсем деп бир болуп партиясы менен бара жатат. Кечеги 5 жыл мурду элестетип койгула. Ата Мекен менен барганда Нарын элине асмандагы айды, жети кабат жердин түбүндө алтынды алып берем дегенче убадаларды кылды эле, бирин аткарган жок. Булар аткарбайт дагы, булар кубаттабайт дагы. Булар вечный оппозиция болуп, өз кызыкчылыктары үчүн, өз көйгөйлөрүн чечиш үчүн барат. Ошон үчүн колунан иши келбеген ушундай шылуундарга добушуңарды бербегиле. Мына Кыргызстан партиясы кандай убадаларды берди эле? Ар бир төрөгөн балага сүйүнчү 50 000, 4000ден пособия, Нарынга асыл тукум мал заводдорун курабыз, Нарынга сүт иштете турган заводдорду кылабыз, тери иштете турган заводдорду курабыз деди эле, бирин да кылган жок. Мынакей Аю фирмасы, Шаки мына берген убадаларын бирин аткарбады. Ошон үчүн, Нарын элим, Кыргызстан партиясына, Бир болго, Ата Мекенге эч убакта добушуңду бербегин. Булар силердин добушуңарды алып туруп, өзүңөрдү сатты. Эч 5 жыл отурушту, бир да кызмат кылган жок. Ошон үчүн, Нарын элим, белиңди бекем бууп, кызмат кылган, сен үчүн кече коронавируста күйгөн инсандарды шайлагыла. Нарын үчүн күйүп, Нарындын элине акчасын да, малын дагы, жанын дагы аябаган жаштарды шайлагыла. Мен Шыкмаматовдун өмүр баянын абдан так даана билемин, анын саясий жолун да билемин. Ал кыргыз үчүн бир кызмат кылбады, кыргыз үчүн кызмат кылбады. Айланайын, Нарын элим, дагы дагы алданып калбагын. Алданбастан добушуңду туура пайдалангын. Сага бул 5 жылда келген бир мүмкүнчүлүк, бул мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбагын. Бул 5 жыл булар 20-30 жылдык тагдырыбыздан адаштырат, калкым. Ошон үчүн жаштар үчүн добуш бер. Мына ушундай 20 жылдан бери келе жаткан шылуундарды чекесинен сыгып сыгып жок кылып, жаштарга өзүң орун бошотуп бер. Элим, сен жардам бербесең, биз эчтеке кыла албайбыз. Ошон үчүн Нарын областына айтат элем: Шыкмаматовго, Кыргызстан партиясына, Ата Мекенге добушуңарды бербегиле, жаңы жаштарга бергиле, жаштарга.